Кече 15 майда Бишкекте жайгашкан Панфилов паркында өрт чыгып, кафе жана чакан зоопарк өрттөнүп кетти. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, окуя 15-нен 16 майга караган түнү болгон. Өрт чыккан жерге 4 бригада барган. Живая экзотика зоопаркынын жаныбарларынын баары өрттөнүп кеткен. Тилсиз жөө 3дөн 32 мүнөт өткөндө толугу менен өчүрүлгөн. Өрттүн кесепетинен келтирилген чыгымдар иликтенүүдө. Толугураак маалымат дагы берилет деп кошумчалашты мекемеден. Иманкадыр Уулу Эрназар КТ Мобайл компаниясынын директорунун орун басары кызматынан бошотулду. Бул тууралуу компаниянын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, Иманкадыр Уулу Эрназар өзү берген арыздын негизинде кызматтан кетти. Эске салсак, буга чейин Иманкадыр Уулу Эрназар ири суммадагы айлык алат деген маалымат тараган. Ал азыркы өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиевдин бажасынын уулу экендиги маалым. Бүгүн Жогорку Кеңештин депутаты Ирина Карамушкина камакка алынган мурунку саламаттыкты сактоо министри Динара Сагинбаеваны үй камагына чыгарууну сунуштады. Тергөө тапшырманы ким аткарганын чындыкты табат деп ишенем. Бул 7 жыл мурун болгон окуя. Эми баары Батукаев менен жүгүрүп жүрүшөт. Сиздер билесиздер, уюшкан кылмыштуу топтун канча мүчөсү ушинтип бошотулганын. Эч ким тергөө менен алектенбейт, эмнеге алар бошотулганын, деди ал. Депутат экс-министрди үй камагына чыгаруу же эч жакка чыкпоо катын берүү керек, эмнеге эле дароо камап салыш керек деген пикирин айтты. Эске салсак, башкы прокуратура Азиз Батукаевдин жаза мөөнөтүнөн мурда бошотулгандыгына байланыштуу кылмыш ишин козгогон. Буга байланыштуу мурунку саламаттыкты сактоо министри Динара Сагинбаева 15 майда камакка алынган. Буга чейин аталган кылмыш боюнча 5 дарыгер камалып, алардын 3-өө СИЗО-1 мекемесине киргизилген.